Жана басмачыны баккан, басмачыны чапкан, басмачыны жанарга саткан. Октябрьскийнин Багыш деген жериндеги жанакы Чоң Чыңгыз деген мырза бар, жигиттер. Ассалому алейкум, амансыздарбы? Мына ошол Чоң Чыңгыздын дагы бир чоң тайы келиптир. Бунун келген жери түпкү теги ошол Орусия жергеси экен. Учурда жашы 1 жаш 3 айлыктай дейт. Боюнун бийиктиги 1,50 сантиметрдин тегереги. Жеп ичкени, ден соолугу, буту колу баары жакшы дейт. Баасы 140 000 сом, кеми бар экен. Кимге жакса, мен Чоң Чыңгыздын номурун калтырайын, жигиттер, чалып байланышып көрүңүздөр. Тайдын турган жери Жалал Абад областы, Сузак району, Багыш деген айылда турат. Бул Чоң Чыңгыз буга чейин Басмачы деген атты чыгарган биздин каналыбызга. Басмачы быйыл хит болуп кетти, саз жайлоосунда да катуу жарады, ага чейинки бул жактагы улактарда да катуу жарады. Азыркы күндө Өзбекстанга жакшы акчага сатылып кетти. Мына ушундай дагы бир тайды тандап таап, издеп алып келдим жакшы ниет менен дейт. Кимге жакса, көрүп, байланышып, туура келсе, чалып алсаңыздар болот.